Урматтуу президентибиз туура маселе койду. Бул жерде, урматтуу Аяз мырза, дагы толуктап иштей турган көп нерселер бар экен. Маселен, жанагы биз дайыма айтып келип атпайбызбы, могу токой чарба жаатында өтө чоң маселе бар. Экология, токой чарба агенттигин кайра түзүш керек. Бирин мына, мисалы үчүн, токой чарбаны өзгөчө кырдаалдар министрлигине кошулуп калган. Алар өрт өчүрөбү, жол тазалайбы, көчкү тазалайбы же токойду карайбы? Токойду өзүнчө кылмай сайын болбойт. Токой өзүнчө кызмат болуш керек. Экология менен бирге башы бир жакта, буту бир жакта жүрөт. Ошондорду бириктириш керек да. Анан жана текшерүүчү инспекцияларды дагы бириктирип атыпсыздар, бизде маалымат бар, ошол туура. Себеби дегенде, өзү текшерет, өзү уруксат берет, бир чөнтөк менен экинчи чөнтөктү алмаштырат, бир кол менен бир кол. Ошон үчүн текшерүүчү органдар өзүнчө болуш керек, и сапаты жакшы болот, санын азайтыш керек. Ошон үчүн токой чарбасын сөзсүз экология менен мурдагыдай кылып туруп бирге түзбөсөңүз болбойт.